Ассалому алейкум, урматтуу улуу кыргыз элим, кыргыз жерим! Мен азыр Новосибирский область, Новосибирск шаарында кармалдым. Мени кармап, азыр бул жактан оперлер кармап кетти, во первых. Во вторых, бунун артында тиги Райым Миллион турат. Райым Миллион бүт баарын кылдырып атат. Мен дагы ушу Райым Миллиондун Улан Эгизбаев боюнча, ошо боюнча көргөзмөнү берип деп чечейин дедим. Ал бул мынтип мени кубалап, ушинтип каматып, мени жок кылганы аракет кылып атат. Ошон үчүн, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, өз көзөмөлүңүзгө алың. Чисто мен өзүм ага көргөзмө берем. Бул мени жок кылганы аракет кылып атат азыр, бүгүнкү күндө. Эми, конечно, жок кылат да, буда акча бар, колу узун. Сайматини жок кылган, Сайматидан кийин тигилер жок кылды. Так, мен милиция кызматкерлерине ишенбейм. Буну, бул тергөөнү мага дооматты коюп алып кетебиз деп аракет кылганы, бүт баардыгын ошо через заказной кылып алып кетип атышат мени жок кылыш үчүн. Ошон үчүн мен милиция кызматкерлерине ишенбейм. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, МВДга, ГКНБга алып тергеңиз бүт баарын, ошондо ачык айкын айтабыз. Ошо мен вообще милицияга ишенбейм, бул Райым Миллион менен милициялар табакташ.